саламатсыздарбы Құтман күнүңүздөр менен финансы министрлигинин атынан бүгүнкү күнгө карата эл аралык уюмдардан тартылып жаткан каражаттарды жүрүшү тууралуу маалымат бергенге уруксат этиңиздер финансы министрлиги бұл маалыматтарды регулярдуу түрдө жаңалап туруп атат бүгүнкү күнгө жалпы суммасы жети миллион доллар күтүлүүдө анын ичинен үч жүз отуз миллион доллар акча келип түштү төрт жүз бүтүн ондон тогуз төрт жүз тогуз бүтүн ондон алты миллион доллардын келиши күтүлүп жатат силер билгендей булар үч багытта багытталып атат биринчиси мамлекеттик бюджетти колдоо багытында экинчиси коронавирустун Ә, жайылып кетишин токтотууга каршы күрөшкө үчүнчүсү экономиканы колдоого анда эмесе ошол үч багытта ә, маалыматтарды ұрсат уруксат этиңиздер биринчи бюджеттик колдоого жалпы суммасы беш жүз миллион доллар акш доллары каралып атат анын ичинен алтымыш тогуз миллион акш доллары грант түрүндө төрт жүз миллион акш доллары кредит түрүндө каралып атат Gelip düşkün 319 12 milyon akşı doları. Anın e, içinin 241 milyon akşı doları. Bu e, el aralık valuta fondusundan gelip düşkün. 27 19, 20, milyon akşı doları. Evra birimlikten grant türünde gelip düşkün. Cana 50 milyon akşı doları Azeynüktürü Bankı'ndan geldi. Tüştü anın carımızı kredi, carımızı grant. ел аралық валюта фондусунан келіп түшкөн қаражаттардың шарттары екі түрлі бұлақтан бұл тартылған, бірінші бұлақ бұл тез арада жардам беру бұлағы болып есептеледі ал жерден алынған қаражаттарын суммасы сексен миллион акш доллары 10 жылға берілген пайыздық ставкасы 0. екінші бұлағы жүз миллион акш доллары 5,5 жарым жылға берілген, пайыздық пайыздык ставкасы бир процент үш жыл ә, дженгілдетілген мезгіл. Ә, Жалпысынан алып, алып қарағанда Елен Оқпалитта фонд жалпы пайыздық ставкасы 0 бүтін 17 процентті түзет. Азия өніктіру банкі 23 миллион доллары кредит, ал 24 жылға берілген, ә, 8 жыл дженгілдетілген мезгіл, дженгілдетілген мезгілдің ішінде пайыз ставкасы 1 процент, қалған ұшыларға 1 жарым процентті күтүлүп аткан каражаттардын суммасы бир жүз сексен жети эки миллион акш доллары алар эл аралық өнүктүрүү жана стабилдештирүү фондунан 100 миллион доллар каралып атат евро биримдиктен алты бүтүн ондон алты миллион грант каралып атат жана азия өнүктүрүү банкынын экинчи траншы сексен миллион доллардын тегерегинде каралып атат Бюджет қалынған каражаттардын үч жүз миллион долларды сомго айландырганда жыйырма миллиард беш жүз алтымыш бир миллион сом болду алардын кандайча колдонулгандыгын айта кетейін. биринчиден бул врачтардын мугалимдердин ә... жана башка ә... мамлекеттик кызматкерлердин айлык акыларын төлөөгө жети миллиард сом жумшалган ә социалдык фондко пенсияларды төлөөгө жардам катары трансферт түрүндө эки миллиард сом жумшалган Фондска жардам түрүндө бул ошол бүтүндөй биздеги ооруканалардын системасын жабдыктарды жана дардармектерди сатып алууну кармап турган системага жардам катары үч миллиард сом жумшалган ошондой эле социалдык керектөөлөрдү взнос катары 860 миллион сом жергиликтүү органдарга жардам катары жүз алтымыш бүтүн ондон сегиз миллион сом медициналык товарларды сатып алууга жүз алты бүтүн ондон үч миллион сом жана материалдык резерв фонддорунда буудайды ордун толтуруш үчүн эки жүз кырк миллион сом жумшалган андан сырткары ушу коронавируска байланыштуу элге жардам катары тамак аштарды сатып алууга жүз миллион сом тегерегинде акча жумшалган оқу құралдарын, оқу мектептегі оқу керектен сатып 69 миллион сом жұмсалған. Жентіğinde 25,5 миллиард сомның 25, миллиард 16 миллиарды қолданулды. Қалған қалдығы 9,3 миллиард сом біз ұшыл экономиканы қолдау үшін қармап тұрабыз. Аның бүгінгі күндө 1,4 миллиарды ә, банктарға кредит беруге берілді. Аны ә, генчерек... Ә, кененирээк айтып берем экинчи тармак экинчи багыт бул ошол коронавирустун жайылып кетишин токтотууга каршы күрөш бул жерде жалпы суммасы элүү алты миллион доллар жөнүндө сөз болуп атат анын ичинен жыйырма бүтүн миллион доллар грант жана отуз беш миллион доллар кредит дүйнөлүк банктын эки проектиси боюнча он эки миллион доллар атайын ұшыл коронавируска қаршы проект түзүлгөн анын жарымысы грант жарымысы киргизилген азыр ушул тендердик процедуралар жүрүп атат атайын кырдаалдарга белген проекттин алкагында 9 миллион доллар бөлүнгөн анындағы дагы жарымысы кредит жарымысы грант анын ичинде бүгүнкү күнгө карата 6,12 миллион акш долларына контракттар түзүлгөн 3,12 миллион акш долларына та товарлар келіп түшкөн дағы 3 миллион долларын тегерегинде товарлар июль август айларында келіп түшөт деп күтүп Бұлардың булардын баарысы коронавирусқа коронавируска жабдықтарды, жабдыктарды керектүү сатып алуға бағытталған. азия өнүктүрүү банкынан 20 миллион доллар ислам өнүктүрүү банкынан 15 миллион доллар суммасындагы ә, ә, проекттер жақын эле жогорку кеңеш тарабынан ратификациядан өттү Бұлар бойынша, азыркы учурда тендердік процедуралар жүргүзүлүп атат экономиканы қолдау бойынша, ә, донорлор менен ә, жалпы суммасында 183,5 миллион долларын тегерегінде еш беш миллион доллардын ічінен револьвердік фондтың атат алқағында, бұл револьвердик ә, Германияның алкагында бул негизинен жана япония дүйнөлүк банк азия банк өнүктүрүү банкынан мурунку проекттерден калган калдыктардын эсебинен жалпы суммасы отуз алты миллион доллардын тегерегинде биз бул акчалардын баарысын банктар аркылуу экономикага жардам бергенге жумшап жатабыз биринчи эки аукцион болуп өттү ошол эки аукциондун жыйынтыгында 840 миллион сом жайғаштырылды, алар Айл банка 200 миллион сом, Халық банка 200 миллион сом, Бақай банка 180 млн сом, Оптима банка 120 млн сом, жана Азия банкіна 140 миллион сом жайғаштырылған. Бұл үш ұландылады. Екінші бөлігі жаңы дайырдалуатқан проекттер жана ішке атқан ишке киргизилип аткан проекттер ишке киргизилип аткан проект бул европа инвестициялык банкынын проектиси 22 эки миллион евро доллар менен эсептегенде ә, жыйырма беш миллион доллардын тегерегинде болот ә, бул 1% процент менен 12 эки жылга берилген бул негизинен ошол ә, агро чынжырча өндүрүш чынжырчасын колдоого берилген каралган проект жана ушул эле проекттин алкагында ә, чакан жа, жана ә, чакан бизнести колдоого мүмкүнчүлүк алдық, бұл проект ушул август айында иштеп баштайт деп күтіп атабыз Бұлар дағы банктар арқылы кредит түрінде берилет ә, ә, дүйнөлүк банктан ә, жеке секторду өнүктүрүү боюнча атайын проект даярдалды аны азия ә, ә, инвестициялык ә, инфраструктура инвестициялар банкы колдоду Екі банк биригип 100 миллион доллар берип жатат Ә, бұлар ә, дүниелік банктын берген каржылоосунун ә, 50 проценти грант 50 проценти кредит ә, түрінде келіп атат 100 миллион доллар бұлар негізінен ошол ә, жеке секторға майда ә, сә, бизнесмендерге жардам катарында кайтарылуучу гранттарды беруге жана ә, ә, банктардан кредиттік ә, портфелін кризис учурунда ә, кепілдік берүү жолу менен колдоого да бағытталған жалпы суммасында ә, да, бұл проект 100 миллион доллар андан сырткары ә, дүйнөлүк банк тарабынан социалдык коргоону өнүктүрүү боюнча проект ә, даярдалып атат анын жалпы суммасы 50 миллион доллар ошонун ичинен бір компоненті жыйырма эки миллион доллары ә, майда бизнести колдоого бағытталған. Me қолды қолды бөлінде, ал ошол майда бизнес төлөп аткан социалдык камсыздандыруунун суммаларын төлөгөнгө жардам берүүгө багытталмакчы бул дагы бизнести колдоого колдонулат бюджеттен 14 төрт миллиард сом бөлүндү ал банктар аркылуу айыл банкка 350 миллион сом рск банкка 350 миллион сом бакай банк 210 миллион сом оптима банк 200 жүз миллион сом ә, қырғызстан коммерциялық банкі 120 миллион сом қы, қы, қырғызстан инвестициялық кредит бан, кредиттік банкі 120 миллион сом байт үшін банкына 30 миллион финанс кредит банкқа 23 миллион сом Жалпысынан санан ә, екі ә, 2 миллиард сом бүгінгі күнде экономиканы қолдауға жайғастырылды ә, рахмат көңіл бұрғаныңыздарға